Адахан Мадымаров 2009 жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турганда Ош Баткен Исфана жолун оңдоого жана көпүрө куруу үчүн 275 метр узундуктагы 5 гектар такталбаган жерди тажик тараптан 49 жылдык мөөнөткө ижарага алуу боюнча протоколго кол койгон. Эгерде мурда бош болуп турган болсо, тиги Лейлек районуна, Сүлүктү шаарына, Баткен районунун Самаркенддеги айыл өкмөтүнө, тиги Ак Татыр айыл өкмөтүнө мындай кең эч кандай тоскоолдуксуз өтүп турган болсо, бүгүн болду, тосулуп калды да. Юридически эртең убакыт өткөндөн кийин фактически ал жерге шлагбаум коюптур. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидерине кыргыз тажик чек арасындагы тилке боюнча протоколго кол койгон үчүн мамлекеттик чыккынчылык беренесинен тышкары 2015 жылы партияга 50,000 доллар бергенин айтып, аны кайтарып берүү өтүнүчү менен милицияга Чыңгыз Абдумомунов аттуу жаран кайрылган. Бул боюнча алдамчылык беренеси менен иш козголгон. 7 айга созулган соттук териштирүүдөн кийин Мадымаровдун күнөөсү далилденип, 1-май райондук соту аны мамлекетке чыккынчылык жана алдамчылык беренеси боюнча күнөөлүү деп таап, бирок кылмыштын мөөнөтү өтүп кеткендиктен жаза чегерген эмес. Буга улай сот Мадумаровду чечим мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин абакта калтырган. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 2024 жылдын 26 мартындагы өкүмү менен МАК Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 338 беренесинин 3 бөлүгүндө жана 209 беренесинин 4 бөлүгүнүн 1 пунктунда көрсөтүлгөн кылмыштарды жасоодо күнөөлүү деп табылып, жана бул кылмыштар үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартуунун эскирүү мөөнөтү өтүп кеткенине байланыштуу жаза дайындалган эмес. Адахан Мадымаровдун күнөөсү далилденгени ынанып, анын жактоочулары буга чейин жогорку инстанцияга кайрылышкан эмес. Буга да 1-май райондук сотунун чечими кечээ түнү күчүнө киргендиктен, ал УКМКнын тергөө абагынан бошотулду. Буга байланыштуу борбордук шайлоо комиссиясы алгачкы инстанциядагы соттун чечимин талкуулап, Мадымаровду депутаттык мандатынан ажыратты. Конституциялык мыйзамга ылайык, соттун айыптоочу өкүмү күчүнө кирген убакытта жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын мөөнөттөмөдө токтотууга негиз болот деп мыйзамда жана биздин башкы мыйзамыбыз конституцияда жогорку кеңештин депутатынын статусу жөнүндө конституциялык мыйзамда жана жогорку кеңештин регламент жөнүндө мыйзамы бар. Ошонун негизинде борбордук шайлоо комиссиясы ушундай чечим кабыл алды. Адахан Мадымаровду мандатынан ажыратуу боюнча чечимди БШКнын 12 мүчөсү тең колдоду. Дүйшөн Шаршенбеков, Руслан Барыненко, ЛТР, Бишкек.